Assalamu alaikum туугандар. Мен Жалал шаарында милициядамын. Биз 9 январь күнү саат 11:30 центрде Ленина көчөсүндө 3 машина ДТП болгонбуз. Андан кийин месте ДТПда мен машинамда арканкы отургучта балам менен келинчегим бар болчу. Келинчегим чочуп, балам дагы чочуп, ыйлашып ДТП болгондо балам башы кичине удар болгон экен. Анан кийин эл топтолуп кеткенде түз 3-тү күтпөй эле скорыйны. Ошол жерде бир эке мен өзүм Горбанцага жеткизип койдум деп Горбанцага жеткизип койгон, молодец. Анан кийин биз өзүчө жерде 15 мүнөт сүйлөшүп туруп, берки сразу мойнуна алды күнөөсүн. Ооба мен сизди уруп алдым депчи. Анан месте ДТП устага кеттик. Устага барып, жоксу буксирге тарттырып. Устада бир 15 мүнөт туруп калдык сүйлөшүп. Келинчегим звонок кылып калды. Эмеге томографияга чүйрөткөнбүз, баш кичине шишип калыптыр дегенден. Сразу ал жерден эле Горбанцага кеттим. Горбанцага барсам келинчегимди алып томографияга чүрдүм. Өзүңүздөр билесиздер, томографиянын результаты 1 суткада чыгат. 1 күндө чыгат, то есть эртеси чыгат, сразу эле чыкпайт. Анан кийин Горбанцада рексерса кылат го, больнолор келгендечи. Эмне болду деп сураса, ДТП дейт. Сразу 102-ге чакырып коет. 102-ден гаилер барып калат. Гаилер барып калып эле байкеси бияк ДТП болуптур, балаңыз жашыраак экен. Эмеге мыйзам чегинде иш кылабыз деди. Болуптур деп мыйзамды сыйлаган адам катары эмне кылам десем, өзүңүздүн праваңызды бересиз, жана машинанын документин бересиз дейт. Болуптур деп гаинин колуна тек паспорт менен правамды берем. Анан кийин устаканага алып келебиз экөөбүз гаи мененчи келип, менин машинамы, тиги мен урган машинаны эмеге штрафзакка коем деди. Болуптур деп мейли дедик. Экөөбүз наркологко келип, иштиңерби, чектиңерби деп наркологдон өткөздү. Экөөбүздөн таза чыктык. Андан кийин менин машинамы, тиги мен урган машинаны экөөбүздүн машинасын штрафзакка киргизип, протоколун толтуруп, алып келип тергөөчүгө тапшырды. Дежурный тергөөчү Бактияр деген, званиясы капитан. Ошентип 3-төн кийин болуп кетти, саат 3 болуп кетти. Анан эртеси ал тергөөчү айтты, азыр ишим көп, эртең келгиле деди. Анан эрте менен келсек, начальник гаи, начальник УВД чогулуш кылып аткан экен, биз ошоко барабыз деди. Анан бизде начальник УВД алмаштырпадыбы, тик Сузактын иши боюнчачы, Сузакта ЧП боюнча. Мейли деп 3-төн кийин келдик. Кече 3-төн кийин келсек, эртең келгилечи саат 10-го деди. Ишим көп деди. Болуптур, мейли дедик, эми канча да формасын сыйлап. Эртесин бүгүн келдик, саат 10-до келсек, жок. 11 болду, 12 болду, акырында начальник тергөөгө кирсек, ал да звонок кылып байланыш албады. Анан кийин саат мына азыр кеч кирип атат, 3-төн кийин болду. Эме жок. Тергөөчү базаны карады, эмеге начальник тергөөчү. Биздин ДТПбызды регистрация кылбаптыр. Анан кийин мен потерпевшийми, мен эч кандай доо арызым жок деп атам. Балам томографияга түштү, кичине шишип калган экен, ал кетип калат жубанын ичинде деп мага дарылар жазып берди. Аны алдык. Мен өзүм азыр баш болуп, эмеге тиги гаидан машинабызды штрафзакадан чыгарып алайлы деп келсек, 2 күндөн бери тергөөчү ана мына тигине мындай деп диктатура кылып атат. Бул таза диктатура. Эми буга эмне дейбиз эми? Өз ишине шалакы, ушинтип бир тергөөчү, бир милиция бардык органды, милицияны уят кылып атат. Башка сөз жок. Ошо ана гаи Горгаинин сотрудниги младший лейтенант Тынчтык деген бала оперативный так таза өз ишин аткарды. Молодец ага. Эми мен азыр бир жерден, мен өзүм юридический билим бар үчүн азыр мен бир жерден такалып турам. Себеп дегенде, тергөөчүнүн колуна түшкөндө ал 10 күн анализ кылып туруп, юридический баа берип туруп, анан кийин 10 күндөн кийин эмесин токтом чыгарат да. Мен ошону билип унчукпай турам. Азыр мен бир нерсе деп эме кылсам, үстүнөн обжаловать этүүсем, прокуратурага же башка жаккабы, бул айтат, мыйзамда ушуну жазылган. 10 күн срок бар. Делону ачабызбы, же делону кыскартабызбы, же делону башка нерсе кылабызбы дейт. Ошон үчүн деп мен унчукпай сабырымы кармап турам. Сабыр депчи.
Эми буга эмне дейбиз эми тукандар? Биз самый главный элдештик, тиги келиштик, мага моральный это материал кеткен эмесин, машинанын эмесин эсептеп төлөп берди бир күнөөлүү адам. А үчүнчү машинаны ошол жерде эле ошол күнү эле төлөп берген. Меникин дагы төлөп берди. Эми ушинтип тергөөчүдөн чыга албай атабыз, 2 күндөн бери жүрөбүз. Ушу туугандар каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, комментарий жазабыз өз ойлорубузду. Место ДТП кетип калган үчүн дагы штраф бар. Штраф көргөзүлгөн. Эми ПДДдачы. Ага биз макулбуз. Мен дагы макулмун, тиги мени сүзгөн адам дагы макул. Биз аны мейли төлөйбүз деп атабыз. Себеп дегенде ДТП болгондон кийин өз ара сүйлөшүп олтуруп эме кетип, кийин эмеге ушундай ситуация болуп кайра штрафсанкага түшүп калсаңыздар, же болбосо ГАИ келип калса, же ушинтип эме болуп калса, ГАИ иш баштап калса, за эмеге ДТПнын местосунан кетип калган үчүн да штраф жазылат. Ага биз макулбуз. Штрафты мыйзам чегинде болсо жазса төлөйбүз. Төлөп андагы анан кийин чекти көрсөтүп, анан ошонун негизинде анан кийин штрафсанкадан төлөнгөндөн кийин машинаны чыгарабыз.